Үй бүлө мүчөлөрүнүн баарынын саламаттыгы үчүн түрдүү жана тең салмакталган тамактануу зарыл. Күнүмдүк тамакка негизги микроэлементтерди камтыган азыктар кошулушу шарт. Алар күч топтоп, ден соолукту чыңдоого көмөктөшөт. А витамини оорулар менен күрөшүү үчүн иммунитетти бекемдеп, тиш жана сөөктөрдүн калыптанышына жардамдашат, көздүн көрүүсүн жакшыртат. С витамини инфекцияларга каршы туруп, аллергия коркунучун азайтып, ошондой эле азыктардагы темирдин жакшы сиңирилишине көмөктөшөт. Темир кан жаратуу процесси жана мээнин өнүгүшү үчүн зарыл. Цинк организмдин тукум улоо, нерв тутумунун ишин колдоп, илдеттерге каршылык көрсөтүп, балдардын туура өөрчүп өнүгүшүн камсыздайт. Саламаттыкты сактоо министрлиги балага түрдүү азыктарды берүүнү 6 айынан баштоого кеңеш берет. Үй бүлөнүн дасторконундагы азыктардын басымдуу бөлүгү эт, балык, тоок жана жумуртканы майдаласа, алар курагы 6 айдан жогору наристелер үчүн коопсуз азык боло алат. Күн сайын, жылдын баардык мезгилинде темир, цинк, А жана С витаминдерин камтыган азыктарды жегиле. Туура тамактануу — сиздин ден соолугуңуздун кепилдиги.